Assalomu alaykum, hurmatli Tezkor kanalining ko'ruvchilari, qimmatli mekendeshlar, salomatsizlarmi? Tezkor kanali bu chiqarilishda Chuy oblasidagi Qand shahriga yaqinqi Yuriyev qaylidan sotiluvchi uyni ko'rsatib beradi. Anda men sizlar taq adresni bilib olingizlar. Bu Qand Toqmoq yo'li. Sizlar Qand shahridan Toqmoqni ko'zlab kun chiqishni ko'zlab kela jatganda Dmitriyevka. Andan keyin Krasnaya Rechka ayilining sentrine kelasizlar. Navshul ayildagi sentrdagi svetofor Yaşıl brend zapravkası var. Nasıl yerden öydüğünü karay. Toğdu közde çıkıp arsanızlar Yuriyev kayılına bargan bulustar. Alemi bu taraftan tüz geçsenizdir Toqmoq'a getken bulustar tuğandar. Sizde canakı svetofordun ıstıqata kurortunu közde kelecatkanında 15 kilometreden aşıgıraq 20 kilometrege jakın gelgende Yuriyev kayılına gelesizler tuğandar. Dalışıl Yuriyev kayılının sentrine gelesizler. İçine girip sentrinde mektep, meçet jana stroy magazinler jaygashkan. Nuşul jerden biraz öydö kötörülsöңүздөр жолдун sol тарабына күн чыгыш тарапка Золотая Нева көчөсү бурулат. Ушул тарапка бурулганда эле сол тараптан экинчи үй болуп калат. Сиздер мына ушул жол менен өйдө карап кетсеңиздер 20 километрден кийин дал ысык алта курортуна барган болосуздар. Бираз киресиздер жолдун сол тарабындагы мына ушул үй. Сиздер аягына чейин көрүп, назар салып карап туруңуздар. Азыр эси менен биргеликте толук маалыматты берип өтөбүз. Карап туруңуздар, дал ушул үй. Бул негизи полторашка болгон кандай? Полторашка, полторашка. А, мына ушул жерди сатыкка коёюн дедиңиз. Койдук сатыкка. Мына ушул. А, мына үстү бул мансаптыкса болсо да окшойт, а? Айнек турат. Үстүн жазап алса болот, э. А, пока жашабай дейсиз. Жок, асты үстүндө майда-чүйдө окаттар жыйналып атат. Кана баштай берелич туугандар, бул көчө жактагы чек, негизги дарбаза. Ол тарап бөлүнгөн. Көрдүңүздөр? Алем бул тарапта, мындайча айтканда, гараж, склад ошондой экен, а мол тарапта болсо, экинчи ход. Мындайча айтканда, сарай тарапка кирет, э? Сарай тарапка кирет турган кошумча бар ата да. Эми сырттан баштай берели. А бул жактан кирип, үйдү көрсөткөнгө чейин кошумча маалыматты сурап өтөлү. Үйдүн документтери кандай? Барбы? Кызыл китеп участоктук үй, бар, бар, бар тең бар. Бардыгы тең. А бул участок канча сот түзөт эми? 40 сотокта үй агарот бардыгы. Үй агарот. Сиздин жанакы башында айткандай, мол тараптан да кот калтыргансыз, э? Жол. Ал жак сизге тиешелүү. Агарот азыр көргөзөбүз. Сарай салынып атат агарот жакта да, ошол жакка кошумча ошол сарайга жол калтырганбыз да. Анда кире берели гана бисмилла деп сурайлы. Бул Юриев кайлы суу башы жер дейт. Суу кенен болуш керек. Суу кенен электр ойдагы полив бардыгына тең суунун башында суудан проблема жок. Жазында жана кранттан суу чыгып калып кыйналат да көп айылдардачы. Ошондой жок а сизде? Андай деле жок. Жакшы эле суудан. Анда сиздер назар салыңыздар, мына ушул үй сатыкка коюлду. Үйдүн сырты декорлонгон, көрүп турасыздар, полторашка. Мол тарапта жылой астыдагы үйдүн алды навес. А мол сол тарапта болсо гараж бар экен, дарбаза капталын ачылат. Ичинде азыр пока жем болуп туруптур. Пока жемкана иштеп атасызбы? Бул жак негизинен гараж, бирок убактылуу ба жем жыйнап койгонбуз да бул жака. Эми үйдүн алды буруш чаткаланган. Буруш чаткаланган. Эми бир суроо сурап коеюнчу, эми сыр болбосо үйдү эмнеге сатып атасыз? Үйдү сатып атканыбыздын себеби ошо бардыгыбыздын жумушубуз ошо ылдый жакта да. Кантта шаарда анын күнүгө барып келиш кичине кыйыныраак болуп калат экен, ошого байланыштуу. Сатайын деп атасыз, э? Сатыкка койгонбуз. Анда жакшы. Негизи үй. Азыр мол тараптагы бөлмөлөрдү көрсөтүп коюп үйгө киребиз. Эки бөлмө бар экен. Менчо бул жак жанагы склад ошондой болуш керек, э? Не, бул биринчи бөлмө. Көрсөтөлүчү. Аа, бул жак очоккана дең, а? Очоккана бул жак. Той топурда ошол жерде тамак пишырат. Э, ушул жак иштетилет. Казаны менен жакшы иштейби? Жакшы, жана газовый деген очокто коюп, эмне деп коет? Аа, мына ушундай да. Той топурда колдонулат тең. Бул жакта экинчи бөлмө бар. Мына кирип көрөлүчү. А бул жак жанакы инструмент, майда-чүйдө идиш аяк кое турган жер турбайбы, а? Ошондой бөлмө бул жак. Азыр ичине да кирип көрөбүз. А могул жерде счётчик мына ушул жерде экен. А бул счётчик трёхфазга окшойт, а? Трёхфазга электричествонун счётчиги ушул жерде. Разрешение бар трёхфазга? Бар, бар, бардыгы тең бар. Анда эмесе жакшы. Могул тарапы болсо погреб экен. Ичине кирип кетет. Караңыздар, ичи кеңири. Биз сыртка чыгып киргенче дагы бир канча суроо сурайбыз. Электр энергиясы, суу бар деди. Бул жака газ келе элек, э? Газ жок, газ келе элек азырынча. Газ келе элек тең. Негизи мен Юриевка айылында суу өтө кеңири деп уккамын.
Эми сизде үйдүн ичинде сөзү болсо керек, агротто болсо керек. Сарай марайларга да койгонсуз. Сарайларга да коюлган. Ана бисмилла деп кирейли. Юрьевкага мен келдим. Кетким келбейт. Салкын экен. Сыгатага дагы жакын. Биз эми Прикошкага келдик. Бул жактан тепкичтен көтөрүлүп, жашоочу жактарга киребиз. Элем бул тараптан болсо, ылдый түшсө, мындай айтканда подвал. Полторашканасына киребиз, а? Алдына полторашканасына түшүп кетебиз, үстү. Уктоочу бөлмөлөр. Бисмилла рахманирахим. Үй паровое отопление дедиңиз. Паровое отопление. Бул жерде ошо автомат. Күлчөтүн койгон. Алды үстүнө өзүнчө койгонбуз. Канак биринчи Прикошкага кирелечи. Баштайбыз. 3 бөлмө, 3 эшик бар экен. Оң тараптан адаттагыдай биринчи баштайбыз. Бул чоң бөлмө. Сразу байкадыңыздар, зал. Толук ремонт болгон, обои, гипсокартон менен потолок фигурасы чыгарылган, люстра коюлган, пардалар бар, пластик айнектери, паровое отоплениелер, мына чугунный батарейка чоң-чоң коюлган эки тарапка. Кышында жылуу устабы? Жылуу-жылуу, аябай кыш. Үй жылуу. Негизи эле бул жакта ошо жай кысын салкын өзүң айткандай анан кышкысын жылуу да. Шамал жок. Шамал жок. Кышында деле жок, жок андай. Анда жакшы, 3 айнек бар. Пол ДСП экен, көрүп турасыздар. Чоң бөлмө. Эми бул тараптарга көтөрөбүз. Сол тараптагы биринчи бөлмө. Сиздер аягына чейин көрүп туруңуздар. Агород сарайга өткөндөн кийин таң каласыздар, андан кийин баасын өтөбүз. Бул экинчи бөлмө. Мындайча айтканда телевизор көрө турган эс алуучу бөлмө экен. Негизи келтирипсиз. Обойлор жакшы, ремонтту келтирипсиз. Бардык ремонт жасалыптыр. Мол тарапта болсо спальня туугандар. Бул кандай спальня ага мен? Детский бир детский. Детский деңе. Анда эмесе жакшы. Көрдүңүздөрбү? Төрдөгү бөлмө калды. Андан кийин ылдыйга түшөбүз. Могу төрдөгү бөлмө болсо бул чаканыраак бөлмө экен. Могу жакта болсо мебелдер түзүлгөн. Мындайча айтканда кийим коюучу жай окшойт. Кийим коюучу жай. Эми жүрүңүз, ичине түшөлү. Астына. Үй бышкан кирпичпи? Кызыл кирпич, бышкан кирпич. Кызыл кирпич. Мояк кийин кошкон окшойсуз, а? Жок, бул жак ошо бар болчу. Бар болчу, э? Мына. Чугунный батарейкалар, азыр ылдый түшкөндө дагы топканы көрсөтөбүз, печканы. Мына биз ылдый түштүк. Бисмилла рахманирахим. Могул жак кухня турбайбы, а? Бул жак кухня. Мына кухня экен. Могул айнектен көрдүңүздөр, сыртта бакча көрүнүп турат. Мебелдин кухнялар коюлган. Астыбыз болсо бул кафель төшөлгөн. Кафель, э? Жана майда кафель экен. Эл эми азыр оң тарапты көрсөтөлү, андан кийин могул жакка өтөбүз. Айта кетчү нерсе могу печка, а? Бул печка. Канча функциясы бар мунун? Бул көмүр менен эле ысыйт, бирок трёк фаска менен да ысыйт да. Могу тен, а? Бул тен. Пока көмүр менен иштеп турасыз. Көмүркө менен тең иштейт кышкысын. Жылуу кылса керек. Жылуу, аябай жылуу. Моякка кирелечи. Ох, зал. Ох, мен киргенде эле сездим, салкын экен, а? Өтө салкын. Бул жак. Жайында ушул жака түшүп жашайсыздар. Жай кысын сыртта ысыгыраак болсо да, асты аябай салкын болот да. Кышында жылуу эле болобу анан? Жылуу жылуу, наоборот, кыш кысын алды жылуу болот да, аябай. Жай кысын салкын, кыш кысы жылуу болот да. Батарейкаларды көрдүңүздөр, чоң батарейкалар коюлуптур. Демек жылуу болсо керек. Карап туруңуздар, бул чоң бөлмө, мындайча айтканда подвалдагы зал экен да. Төрүндө дагы бир бөлмө бар экен. Бул жакта дагы бир бөлмө бар. Бул спальня турбайбы, а? Бул жак спальня. Спальня. Сиздер бир ирет көрдүңүздөр. Негизи дээрлик ремонттун баары бүтүптүр. Үй ичиндеги бардык шарттар бар экен. Эл эми биз көрсөтпөгөн төрдө дагы эки эшик калды. Бул биз мындай өтүп карасак санузел экени көрүндү. Көрдүңүздөрбү? Санузел. Чоң санузел экен. Узун, кеңири. Кафелдениптир. Ванна коюлган. Могул тарап болсо туалетная раковина. Кол жуучу раковиналар. Стиральная машина. Аристон. Баары батыптыр. Ошондо дагы мояк кеңири экен, а? Кенен эле бул жак. Могул жерде болсо идиш жуучу раковина. Идиш жуучу раковина. Бул жактыкы ошо септикти да отдельно кылганбыз да. Эки септикти аябай казылган. Канализация жок, а бул жакта? Жок. Септик менен? Толбойт эми бул жак. Кумдакта сууга аябай жетиш кыйын. Эми карап туруңуздар, могул жак идиш коюучу кладовка экен. Холодильниктер, мындайча айтканда газ плиталар мына ушул жакта экен. Биз негизи үйдүн ичин толук көрсөтүп чыктык.
Үйдүн узун турасын билесиз бе кам? Канча метр квадрат түзөт? 10го 11 болуш керек эле, точно эсимден чыгып кетти азыр. 10го 11. Метр квадраттан билбейсиз? Жок, комнаталар. 10го 11 болсо 110, 110го полный 210 болуп кетет окшойт, а? Ошондо алды үстү 220 болуп калабы. Ооба, ошондой 110го 11 болсо 110дон 220. Сыртка чыктык эми көрдүңүздөр. Үйдүн сырты декорлонгон. Тези үйдүн алдындагы жакшы экен. Эми биз навестен карап, булдай карап кете беребиз. Могул жактарды көрсөтөбүз. Төрдө тапчан турбайбы? Бул жакта жайкысын чыгып отурганга тапчан. Тапчан экен. Негизи подвал сырттан салкын экен сиздердикичи. Эми могул тарапта эшиктен баштайбыз. Сарайга кирип кете турбайбы? Бул жак ошо мал сарайга чыга турган ход. Могулдар дойка, челектер турат. Бул жанакы эми малга даярдана турган бөлмө экен да. Ошондой сүт коюла турган комната, салкын да ушул комната. Сүттү да түштө сабылат. Кечинде эртең менен ирбейт, сүт коюп коесуз чакаларга. Салкын экен. Ойто суу чыгат окшойт. Бул жерден суу чыгат. Канча жерден кран чыгаргансыз эми? Бул жакта суу көп дейт. Скалаттарда, сарайларда, эшикте бардык эле жерде бар эмесе. Эми биз сарай тарапка өттүк. Сиздер оң тараптан биринчи караңыздар. Мынул жак корм экен, а? Откорм менен сарайда. Откорм. Салкын болот экен. Навес. Жылуу болуш керек кышында дагы. Кышкысын жылуу эле жакшы эле. Шамал тийбейт. Жок, тийбейт. Ама ал жактагы корм экен көрдүңүздөр. Пол. Тетиги өйдөсү кандай болуп калат? Ал жерге ошо уй кармачыбыз мурда музоолор тура турган бөлмөдө өзүнчө. Музоокана. Музоокана деген. Эми ал жака чыгайлычы. Бул жак сарай, дробилкалар турат. А могул тарап болсо мына, сууга түшүү. А могул негизи жанакы экинчи кот, а? Экинчи кот бул жактан ошо сарайга киребиз, жем, чөп алып келгенде ушул жак менен киребиз да. Бул жер мына көрдүңүздөр, суу тийбейт экен, мына ушул жактагы толук жабылган. Бул жакка айланып өтсөңүздөр төрдө сенеп ал. Сенеп ал могул тарабы экинчи кабат. Түз грузовой машина жетет экен да. Келет. Үстүнө жүктөйт экенсиздер, кийин могул тарапка жүктөйт экенсиздер. Анда эмесе биз бул жака кире берели. Кырк соток тең, э? Кырк соток, жалпы аянты. Кырк соток. Могул тараптардагы мына бакчага чыгып кетет экен, биз сол тараптан көрсөтө берели. Могул жакта уйлар бар экен. Уй саачтар бе? Аз бир уй өзүбүзгө саап ичкенге бир уй калтырганбыз. Желим чоң го. Саап атасыз. Бул уйду саап атабыз. Бул эми жанакы темадан сырткары бир кызыгып сурап койсок болобу? Бул канча литр сүт берет уюңуз эми? Эми азыркы учурда 27-28 берип атат да. 4-чү тугут уй. Башкача уй го. Шерале окшойт, а? Бул ошо местное направление. Местное направление. Сатып жүрсөңүз болчу да экен да. Эгер ушул алуучулар болсо ушул кунажын сатылат да. Ак. Ак. Жөнүнө сурап койдук. Могул жак караңыздар. Сырткы туалет экен. Өзүнчө прихожкасы менен. Прихожка. Бул жака туалетке киресиздер. Могул тарапта болсо бочка, жемпем койгону. Негизи шарттын баарын түзүпсүз. Астыбыз толугу менен стяжка экен, э, жүргөн жерибиз. Огородко чейин. Сементтелген. Мына жак прихожкасы менен. Мына өйдө да тешик бар экен, чөп түшүрө турган. Чөптү түшүрүп, мына ошол жерден берет экен да. Биз эми сыртка чыгалы. Толук бөлмөлөрдү көрсөтүп бүттүк. Эми могул тарап бакча экен. Сиздер бакчаны көргөндө бир тамчанасыздар. Чыгып көргөндө эле көрдүңүздөрбү гүлдөрдү. Эми үйдүн жанынкы, аркаңкы фасадтарын көрүп алыңыздар. Мына ушул үй. Полторашка деп айтты. Тетиги кухнянын айнеги. Могул тарап көрдүңүздөрбү? Мына могул тараптар тапчан болчу жана эми бир четтен баштай берели. Чок чоң жаңгак жайгашыптыр. Могул тараптарда гүлдөр. Могул жерде менимче сарай баштаган окшойсуз. Бул жака сарай баштаганбыз. Бул канчага канча баштагансыз эми сарайды? 20-га 10 да ошо. 200 метр квадрат. 200 квадрат метр. 20-га 10 дейм. Эми биз жанакы чектерди тактайлы биринчи. Бул жакты көрдүк негизи. Бул жакта мына шабдалы, жүзүм. Могул жакта келес жана кокон келестер. Гилас деп коет, э? Кээ бир жактарда.
Uzakta alma, kıskasma göçetlerdi gördüğünüzdür. Sizlik öte ideal eken de, jügörüngüz öte büyük eken. Bu uzaktan görünüp durat. Osul jakada bara olsa hazır. Biz birinci mına çekleri taktap koyalı. Kün çıkış jakta çekti taktayla. Mına usul zabırdan çekleri o kanda yağa? Çok çok kanın artına çıkıp görgösek bu otta. Şunun ar jağında daha bir 4 metre. Ha, kotumuz var be? Eee, 4-5 metre day. Ne oldu dedi? Kıran. Oy. Ahırına. Ахрана күчтүү турбайбы? Кандай? Ахранаңыз күчтүү турбайбы дей? Э, күчтүү. Так, чыгалычы. Үйдүн күнчыгыш тарабындагы фасад. Жамгырдын суусу келип түшөт экен могул тарапка. Эки жагы тең. Жүзүм бар экен. Башында айткан котушул турбайбы э, тиректердин жанына? Чек кайдан билинет анда? Ушул могул арыкта, суу кетип атпайбы? Аа, муну арык, а? Бактын. Келип туруп ылдый кетет экен. Оо, шаякка чейин ба сиздик арык? Э, ылдый кетет, азыр барып да көргөзөбүз. O baktar bizge karaydı ama baktar. Sözünde sarayga gelip hot bulgunu kaltırdınız. İyi bulacaktı atayını şu sarayga. Çoğunlar gelip şu geneline kaltırmamız da bulacaktı. Yemi sizler cenak bulcayı da alıp kalsanızlar dayar sarayının peskabılık sitene turgu zulttur. Kalganı özünüzdür bütürestür. Bunda çıtkında cıra çişi kırışa kaltır. Hem başlayı bire öz ağam. Benim baykaşım boyunca sizinle tıkkan kültürüne kalatken size. Koldorgu bereke versin. Yemi Агородту жакшы көрөт окшойсуз, а? Жакшы. Өтө жакшы кармайт экенсиз. Эми бир четтен баштай берели. Негизи көчөттү дагы культурна кылып тигип коюпсуз. Мол тараптар тоокканга окшойт. Бул жак эң негизи тоокканга кармалчы, тоок кармалчы, бул жак эң аз бош эле турат. Демек бардык шарт бар экен да. Бул жерде газдан башка бардык шарт бар экен. Газ жок. Бул жерде атак бардык эле бар. Mal kılsanızlar da bulut iken, niye karmasanızlar bardak şartı var. En başta bir öyle, moğu almurut. Kişineke kişineke ile olup salı alıp durgu bu? Bu karlik almurut da bu. Ha, karlik. Ha, bu şunda uçul boyunca da kalat da boya. Daha össe gerek ama bu üçüncü yılda, üç yıl oldu bu tıkken eski. Düşümge girdi da bir okular. Hem bunu kün batıştağı çek, kanday bulut hem uşakta çaktaşıp koyalı. Ondan ki ıldığı götöğüz. Бул жагында деле ошол моо ал бак алмактардын ар жагында арык өтөт ошол. Мына ушул жер э? Мындай барып барат экен. Тэг бурчка барып бияк өтөсө? Ээ, габразный болуп сарай бизге карайт да. Г өңүндө болуп тур, анан өйдө карап кетет экен. Анда эмесе жакшы. Бул перестер өсүптүр, чоңойуптур. Өтө бийик экен бою. Эсиз кандай жери суулуу да? Жер жакшы, күчтүү ошол алдан чыккан навоздун баарын ошо огородко беребиз. Помидорлорду караңыздар. Келтирсиз. Мойто чоң алмуртуңуз бар экен. Бул жерде алмурт. Бул да салыптыр. Бушат августта. Бушат, бушат. Жай калмурт. Келези же бүтүпсүз. Биякты көндө же. Түшүмгө кирген анын да буларда. Түшүмгө келиптир мына. Картошка, пияз, бадырың түрүнөн. О кавачки, тети астында. Анда эле бар эле бар бул жерде. Арбуз тектик. Бул негизи салкын экен да. Мына караңыздар, мына узактарды. Бишкектин аттабында ушул жактан келип салып кетиңиздер туугандар. Суу кеңири дейт. Бардык шарты бар экен. Ысык атага канча мүнөттө барат курортко бул жерден? Эми азыр ушу биз турган жерден ушу жеңил машина менен бир 20-25 мүнөттө жетсе болот да. Бир грубого жарым саат экен да. Жарым саат. Анда жакшы. Жанакы чегибиз дарактар менен айланып келип моер малин экен ылдый карап кетет. Биз эми ылдый карап түшө беребиз. Негизи сиз уже дарактарда тизип сарайды баштап шартты түзүп коюпсуз. Мол тараптар бош калган экен, бул жакка дагы даракты тийип коюпсуз э көчөттөрдү. Эми бул жакта эски көчөттөр болчу, алардын баарын алып, жаңы көчөттөрдү отургузганбыз да. А могу мурунку тиккен уже алмаларыңыз түшүмдү бериптир, а? Булар түшүмгө кирген э. Жакындап коёлучу. Оо, я алма жана таптаза го, бул природадамы же дарылагансызбы муну? Эми жайкысын ошо гүлдөгөндө дары чачылат. Негизи салкын жер болуш керек, а? Салкын жер ошого дагы. Картошка менен алма айтса керек, малина. Жакшы урожай. Жүгөрү, мына коңшунун да жүгөрүн карап коюңуздар, өтө бийик. Шаарда мынунча болуп турат азыр. Жүгөрүлөр өспөй, курап, суу жок. Суу баш экен, өтө жакшы. Эми биз ылдый барганча чекке жеткенче баасын сурай берели. Бардык шарты бар үй. Мындайча айтканда 40 соток жер менен документтер толук деди. Канча сурап атасыз ага мунун? Эми ошо 65 сурап атабыз, 60га берсекпи дегенбиз да. Эгер алуучу болсо, ошо 60га. Эгер алуучу болсо 60 000 долларга берсекпи деп ойлонуп атам деди. Уктуңуздар туугандар.
Бул эми Юрьевкагадагы мени ушун боюнча спрос көп, э? Бул жерде жер иштесе болот экен, малина бизнесин кылса болот экен, картошка бизнесин кылса болот экен, э? Дыйканчылыкка аябай ыңгайлуу да. Анан мал чарбачылыкка дагы жакшы дейт. Но тоолорду көрдүңүздөрбү? Жайыт кенен, э? Жайыт. Бул жагыңыздар жайыт. Үйдөңүздөр тоо жайыт, э? Жайыт дагы бар экенин. Мен угушум боюнча ушундай деп угамын да. Юрьевка жакшы айыл депчи. Анда эмесе биз ылдый карап жүрө берели. Этек жагына келип калдык. Жүгөрүсү дагы бийик экен. Могу сиздин авозуңуз окшойт. Не, малдан чыккан авоздор. Ылдыйына келип калдыкпы? Келип калдык, агроттун. Эми сиздер баасын уктуңуздар. Экран астындагы номерлерге чалып, байланышып, кошумча суроолорду бере бериңиздер. Биз сиздерге дээрлик толук маалыматты берип өттүк. Дагы көрсөтөбүз. Бул кандай болуп калат агам? Бул яма го. Яма Силаска жасаганбыз да негизи жерди казып кышкысын ошо жүгөрү тууратып. Силас базабыз бул жерге. Силас. Бул да даяр экен. Анда эмесе биз толук көрсөттүк. Жана айтып аткандай кошумча маалымат болсо бериңиздер. Жүгөрлөр өсүптүр. Мол тарап коюп дагы бир чекти көрсөтүп коебуз. Малинага дагы жакшы дейт. Дыйканчылык, мал чарбачылык кенен экен. Абасы салкын. Сиздер тезирээк чалып сүйлөшүңүздөр. 40 соток жери менен. Анда эмесе биз видеонун жыйынтыктардан мурун тез кабардын телефон номерлерин калтырабыз. 0558-86-00-11. Мол тараптарында малина катары менен алмалар көчөсү салыптыр. Өтө жакшы. Анда эмесе агам, сиз дагы жакшы сатып алыңыз. Алган адам дагы жакшы жерге иштетсин. Сиздерге буйрусун. Анда эмесе экран астындагы номерлерге бисмилляхи рахманирахим деп чалыңыздар. Жолуңуздар болуп кетсин. Жакшы сүйлөшүп кетиңиздер.